Assalamu alaikum dostlar. Bugün biz özgöçe bir dükkana girdik. Bu dükkandan örnek alucu, ürün alucu nesneler öte köp eken. Anткени bu dükkanda jalan kırgız azıktarı satılat eken. Kırgızstandın önügüsüne her bir adam azıktar bolusu gerek. Kantip deseniz jalan ошол kırgız azıktarın satıp alsanız, kırgız azıktarın kollasanız, bu bizim ülkemizde dahi çok faydasını tigizet. Ошондой максатта bu magazin açılgan eken. İçinde jalan kırgız önümdür. Бардыгы натуралдуу, күнүмдүк керектелүүчү азыктардын бардыгы ушул жакта экен. Мага жакшы ой идея калтырганы мындай ушундай дүкөндөрдү Кыргызстан боюнча көйтүшүбүз керек. Кыргызстанда эле эмес, чет жактарда дагы ушундай магазиндерди, дүкөндөрдү көйсөк Кыргызстаныбызга эң чоң салым болмокчу. Бардыгы ушундай таза алыктар, кыргыз даамданган, кыргыз жарандары жасаган азыктар. Андыктан сиз дагы ушундай азыктарды колдонуңуз. Ошол башында айтып кеткендей, ишкерчиликке жөндөмдүү адамдар болсо, ушундай дүкөндөрдү ачсаңыздар жакшы болот. Мен ошол интернеттен дагы көп эле угуп калдым. Чет жактарда дагы, Россия өлкөсүндө дагы кыргыздар бар экен, ушундай дүкөндөрдү ачкан. Эгер ошондой дүкөндөрдү көрүп калсаңыз, сөзсүз түрдө кирип ичинен өзүңүзгө керектүү нерселерди алсаңыз. Мынан жакшы сөздөр дагы жазылган экен бул жерде. Таза тамак жебегенге ыйман уялабайт дейт. Эт азыктары дагы бар экен. Азы сизге керектүү азыктардын баардыгы ушул жерден тапсаңыз болот. Дагы бир ушундай дүкөн ээлерине дагы айтып өтүүчү нерсе, ошо көпчүлүк эле дүкөндөрдөн байкаган жокмун, чоң-чоң гипермаркеттердин кээ бирлеринде бар экен Кыргызстанда өндүрүлгөн деген логотиптер товарларга ушундай чапталган. Бул жакшы көрүнүш, жакшы нерсе. Ошондой жазууларды көрүп калсаңыз, аналогтарын албай мындай кыргыздардын колунан чыккан, Кыргызстанда өндүрүлгөн азыктарды алыңыз. Өлкөнүн өнүгүүсүнө салым кошом десеңиз, бул эң жөнөкөй нерсе. Анткени ошол азыктарды сатып алсаңыз, ошол акчалар Кыргызстанда калат жана ошол жакта налогтор төлөнөт, иш орундары болот. Ушундай салымдарды кош үчүн сөзсүз түрдө бай болуш керек, же болбосо бийлигин болуш керек деген түшүнүк туура эмес. Ушул видеодон өзүңүзгө керектүү маалыматтарды ала алдыңыздар деген ойдомун. Класс басыңыздар, каналга жазылыңыздар. Жакшы комментарийлерди сиздерден күтөбүз. Сөзсүз түрдө жакшы комментарий жазыңыз, анткени видео көргөн адам сөзсүз түрдө комментарий баш багат жана ал жактан окуйт. Окуган адам сиздин комментарийиңизден жакшы энергияларды алсын. Анда эмесе кийинки видео, өрнөктүү видеолордон жолукканча, ассаламу алейкум.